Assalamualaikum tuğanlar. Leylekteki o aval jönünde kolundan kelişince mayekтерди berip kelatабыз. Dağın Bişkekке kaytkanыбызda inşallah бұл авал жөнүндө өзүнчө bir аналитикалык материал бергенге аракет кылабыз. Өзүбүздүн жеке пикирибиз менен, жоопкерчилигибиз менен. Азыр бир демилгебиз жөнүндө түшүндүрмөгө ушундай зарылдык болуп калды. Тагыраак айтканда, көпчүлүк бизден Muhtemelen acı biz sizge işelemeyiz. Şu tıyındardı salsak siz amanat kılıp şu ellerine berip koyuyorsunuz bu dep el kayırla vergendikten hem Allah razı olsun şu bizge көрсөткөн işeminizlerge. Oşol jerdegi namaz okugan tığın özünün tirikçiligine özü tıyını var. Şu жүгүрүп жүргөн keçe biz şu videodan көрсөткөн jigitтердин тобун суранdık. Komandası bir 20 bala. Жаштар бардыгы şu күйгөн балдар. Жана ушуларга аманат кылдык. Жигиттер бизди уят кылбаңыздар. Bir счет ачалык. Şu Muhtibek деп мени таныгандар салган акчаны ошол счеттон сиздер жабыркагандарга жеткиргенди жолго коюңуздар дедик. Өзгөчө ушул жер мен ата төрүм эч жака көчпөйм дегендерге жардам бериңиздер. Калгандарына да бериңиздер. Kalganlar da biz nel bирок ошо көчпөйм деп ошол жерде тиши менен карышып калгандарга биринчи кезекте жардам бериңиздер. Жана жардам берем, пул жөнөтөм дегендерге керек болсо көрсөтүңүздөр. Кайсыл үйгө жардам берет. Тандаган үйүнө акчасын апарып бериңиздер, видеосун көрсөтүңүздөр. Материал болсо материалын бериңиздер. Жана иш кандай кетип атат? Байма-бай отчетун да берип туруңуздар. Колуңуздардан келе ушул десек, келет агай dedi. Sizlerge işensek bolot. Menin atım koyulu da ушул маселеге. Ажыке Аллах көп biz ушул аманатты аткарабыз dedi. Анан улам мага чалып ажыке biz каяка салабыз дегендерге мен ушуну айтып атам. Ошол телефонду азыр айтам 0779 61 35 02 WhatsApp номеру. Ылдыйга жазып да коебуз. Ушул жигитке чалыңыздар. Медербек ошол жердеги команданын жетекчиси ушул аманатты мойнуна алган. Анан ошо акча жөнөткөндөрдүн бардыгын WhatsApp'тан группа кылып, отчетун да жөнөтүп турат күн сайын. Кандай иш кетип атат. Андан тышкары мага да күн сайын отчетун берип турат. Агай мен мына ишти кылдым, мына ишти кылдым, мына ишти кылдым деп. Мен болгон силерден бир өтүнүчүм. Акча бергендериңиздерге Аллах ыраазы болсун. Бир өтүнүчүм бар. Бул жигитти жүдөтпөй жардам берсеңиздер жакшы. Ишенип туруп жардам берсеңиздер Аллах ыраазы болсун. Ансыз деле бұл жабыркагандарга бұл жигиттен жакын адам жок азыр бизде. Мага каранып бұл жигит ошол жерге жакын, мага каранып күйүмдүүрөөк. Мен да ошол жигитке ишендим иншаллах. Эми продукта Кудайга шүгүр. Кыргыздан айланса болот, бардыгыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Ушу гумпомош деп жөнөтүп атабыз. Баткенде продукта Кудайга шүгүр. Ал жердеги тамак ашты өздөрү деле таап бере алат. Азыр ушунчалык көп продукта келе баштады, кимге бериш да проблема эми. Өзүнүн оокаты барларга да таркатышка туура келет. Жабыркагандарга азыр продукта эмес туугандар. Тыйын жана кийим керек. Демек тыйын керек. Алар үй салып кирип алыш керек. Анткени үйлөрү күйүп кеткен. Үстүндө кийими да жок. Кийим да жерге кирсин, кийимди да эл бир эсе кылып чогултуп берет. Тыйын күндүн барында 2-3 айдын ичинде үйлөрүн бүтүрүп кирип алыш керек. Мына ошол жерде бул туугандар ошол жерде калышы керек. Жана мындан кийин да мүмкүнчүлүк болсо ушуларды биз каржылашыбыз керек. Мындан кийин да мектептерине, мугалимдерине айлыктарды. Бай балдар болсо мына мектепке мен мынча мугалимге айлыкты мен чыгарып койдум аке. Ошол жерде медиктерге болобу, кимге болсо мойнубузга алсак жакшы болот жигиттер ошол нерсени. Үйүн куруп бергенден кийин эле турмуш бар да. Анан эми биз бийликтен күтөбүз. Ошол жердин чегарасын чечпесе, биз ал чегарадан куруп алышыбыз мүмкүн. Кудай сактасын, чечет деген үмүтүбүз бар. Бардыгыңыздарга өтүнөрүм ошол тургандар. Ошол жигитке чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, тыйынын ошол жака салыңыздар. Аллах сиздерге ыраазы болсун, кайрымдуулугуңуздарга кабыл кылган болсун.